Ассалам алейкум, дагы бир жолу биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн Портер унаа базарында эл жакшы, портерлер дагы, жүк ташуучу унаалар дагы көп. Жалал Абад унаа базары, 9-январь 2025-жыл. Бисмилля деп, мына бир катар мына Россия унаасынан баштасак, бул Россия транзит номерунда Портер бир, бир дөңгөлөктүү унаа. Шеп, баасы канча? Арткы көрүнүштөрү. Ака, баасы канча машинанын? 380. 380 дейт. Телефон номериңизди айтып коесузбу? Жок, телефон жок. Телефон жок дейт мына. Телефон жок. Машинанын көрүнүшү ушундай. Мындан кийинки унаабыз Портер бир, корейский, спальный бар. Телефон номери 777 75 75 94 экен. Нарашка борт бар. Цена 650 дейт баасы. Кожаный салондо. Мына ички көрүнүшү, абалы жакшы. Жылы 2002 дейт. Мына кийинки самосвал Портер, корейский, эки дөңгөлөктүү унаа, самосвал сурап издегендер үчүн. Бул шаарда жүрчү Портер экен да. Ички көрүнүшү, бул дагы кожаный отуруштарда. Ички көрүнүшү. Кимдики Портер? Силерге? Жок. Бунун телефон номери дагы жок экен. Машина кимдики мына? Ээси жок экен бунун. Кайсы канал бу? Рамис 24. Кийинки унаабыз дагы российский унаа, бир дөңгөлөктүү. Оңла портелен. Болду, азыр тартабыз азыр. Телефон номери ушундай. 500 000 сом деп атыптыр. Жылы 2006. Мына арткы көрүнүшү. Үстүн дагы жаап коюптур. Дагы бир Россия Портери, бир дөңгөлөктүү, Кыргызстан номеринде. Шеп, баасы канча? 550. Телефон номериңизди айтып коюңузчу. 227 89 89 99. Борту таза экен. Ушул номерге чалып байланыша бересиздер. Кийинки унаабыз Корея унаасы, эки дөңгөлөктүү, тент бар, ичинде запаска дөңгөлөктөрү менен. Бул Портер өзүбүздө жүргөн жакшы Портер, ишеничтүү. Баасы канча, шеп? Баасы 670. Баасы 670 дейт. Өзүнүн баасына татыктуу Портер, өзүбүз көрүп жүргөн Портерлерден бул. Телефон номериңизди айтып коюң эми. 79 менен. 779 30 30 70 70 00 экен. А мына ушул номерге чалып байланыша бересиздер. Жакшы Портер, чалып байланышып көрүңүздөр. Мына кийинки дагы бир Портер, баа болуптур. Портер эки, жылы 2018 экен. Сиздики? 4 жыл болду. Баасы канча, ака? 1 миллион 200. 1 миллион 200 дейт. Нарашка борт бар. Ички көрүнүшү жакшы экен. Бир автомат коробкада, мульти руль, монитор бар. Жок, жөн эле видео тартып киргизип коебуз да ютубка. Ютубкабы? Ооба. Киргизип койсоң, мына жолду эми айтып туруп киргизип койбойсуңбу, укам? Жол оңбой атат экен. Ушуну киргизчи, укам. Жолду айтып коюңуз сиз. Ошо да. Сиз айтып коюңуз. Мына базарды кара, базарда кечке ушу мамлекетке пул кетет, эй. Ошону жок дегенде шебентөй койбойбу, эй. Мына жолду. Мэрге эми айтып койгула, эй. Мэрге айтып койгула дейт мына. Жол өткөнкү базар сатканыбызда өтө жаман болчу, чыла болчу да. Ошону мэрге айтып кайрылып койгула дейт. Ушуну келип карап коюшсун, жок дегенде шебен төгүп койсун дейт. Мына кийинки унаабыз Россия унаасы, жылы 98, срочно дейт. 520 000 сом. Бул Россия эмес экен, бул корейский унаа экен. Эки дөңгөлөктүү. Эки дөңгөлөктүү унаа. Мына кийинки унаа. Не деген канал? Рамис 24. Рамис 24? Ооба. Муну дагы бар, бираз тартып коелу. Бул корейский портер экен. 520 000, буну спальнясы жок экен да. Ошого Россия унаасы деп адашып айтып алыппыз. Кийинки унаабыз Рашка, борт бар. Өтө таза, мындай ички көрүнүшү, запаска дөңгөлөктөр дагы бар экен. Кыргызстан номери бул дагы. Жылы 2003 дейт. Телефон номери. Ака, баасы канча? 800, 800 миң дейт. Алдыңкы көрүнүшү. Рамис 24. Алдыңкы көрүнүшү. Кийинки портер Нарашка, борт жок экен. Азыр бир катар эмесине тартып коелу. 2.5 турбо дейт. 2013 экен жылы. Телефон номери. 850 миң сом. 830 миң сом дейт. Ушу телефон номерине чалып байланыша бересиздер. Мына кийинки портер 2. Мына Нарашка, борт жок экен мында. 2015 дейт. 870 миң сом экен баасы. Ички көрүнүшү, коробка механика дейт. Механика экен коробка. Ушундай, туугандар, элдин баары мындай базардын ичине кейип аткан кез экен да. Базардын ичине шагал төгүп же болбосо шебен төгө койбойбу жок дегенде деп. 500 миң сом, 2006 жылы. Бир дөңгөлөктүү унаа, Рашка, борт бар. Бүгүн базарга Россия унаалары көп чыгыптыр. Бул дагы бир Россия унаасы, бир дөңгөлөктүү бул дагы. Бул баа болуптур мына. Рамис 24. Рамис 24. Рамис 24. Жаңы YouTube каналда. Көрүп атасызбы? Аракет кылып атабыз биз дагы болушунча жакшы тартып бергени. Мына кийинки унаабыз Корея унаасы, 950 миң сом. Балык немеден көрүп алып эле кымбат экен дей берет экенбиз да, баасын билбей эле. Ютубтан көрүп тең, а? Нарашка, борт бар. Мына баасын арзаныраак койгула дейт. Биз ютубта ошо баа көрүп машина алабыз да дейт. Ютубтан көрүп алабыз да дейт. Мына баасын арзаныраак койгонго аракет кылгыла, туугандар. Дагы бир Россия унаасы. 2009, 320 миң сом дейт. Будка экен да, бул будка. Жер ылай. Араң басасың да. Жылы 2002, 570 миң сом. Нарашка борт бар. Мында да Корея портери. Арткы көрүнүшү жакшы. Мына портерди таанып атасыздар да, туугандар. Жалал Абадтын эң авторитет портери. Буну дагы тартып кое билсек, номерлерин жазбаптыр. Мына жерде номери бар экен. Ушуга чалып көргүлө болсо. Баасын дагы жазбаптыр. Дубль кабина портер. Дагы бир катар Россия унаасы. 530 миң сом. Нарашка борт бар. Артынан да бир катар көрсөтүп койсок. Арткы көрүнүшү бул Кыргызстан номеринде экен.